Ысык Көл облусунун Сары айылынын тургуну Айбек Сарыбаев кумтөрдүн жаратылышка жана жергиликтүү тургундарга тийгизген олуттуу зыяны тууралуу маселени узак убакыттан бери айтып келатат. Анын айылдаштары менен бирге жасаган кайрылуулары каралбай быйыл гана мамлекет маселеге көңүл бурганын айтууда. Бишкектин Октябрь райондук соту Кумтөр Голд компания ишканасын мамлекетке 261 миллиард сом төлөп берүүгө милдеттендирген чечимди дал ушул Сарыбаев баштаган бир нече жарандын арызынын негизинде чыгарган. Убагында Кумтөрдө иштегем мен 2 жыл. Слесарь механик болуп. Ошол жерде жүрүп өзүмдүн көзүм менен көргөм ошол жерде мөңгүлөр талкаланып кандай катастрофический боло турганын ал жерге аябай деле эколог адамдын деле кереги жок. Чыгып туруп ошол кезде чабан деле көрсө бийли айт болуш керек да мындай мамлекетим мекеним деген адам болсочу ошол кезде апапакай мөңгүлөрүбүздү экскаваторлор менен чапчып алып алып динамиттер менен жардырып жанагы рудаларды алгандан кийин ошолорду аралаштырып эле мусор кылып эле төгүп эле тоо кылып койгон. Кумтөрдүн өндүрүшү Кыргызстандын ички дүң продукциясынын дээрлик 10% түзөт. Бирок кирешени бөлүшүү жана экологиялык маселелерге байланыштуу талаш жагдайлар бар. Кендин айланасындагы соңку окуялар эл арасында кызуу талкууланып, өлкө жарандарын кайдыгер калтырган жок. Мурунку бийлик, өкмөтүбүз өз кызыкчылыгына ошону пайда көрүшкөн. Президентибиз баштап көзөмөлгө салыш керек ошону. Жакшы көзөмөл кылса, жакшы эле пайда келет. 30 жылдан берип бюджетке түшкөн акча менен чыгашаларды эсептегенде зыян эле болуп атты. Барыс Конун тегерегине, Нарын дарыясынын алабына абдан опурталды, коркунучтуу абалды түздү. Элдин баары эле ызылдап атышат, мына эксперттер ызылдап атышат, мынча налог төлөш керек, мынча экологиябызга баарына зыян келтирип атат деп. Менимче зыяндан башка эч пайдасы болгон жок. Кумтөрдүн фондусунун момунча процент доллары бул жолго кетип атат, жол жасалып атат, айыл чарбасын оңдоп атат, жаңы техникаларды алып келип атат, жаңы оборудованияларды алып келип атат деп айтыш мүмкүн болот эле. Азыр эчтеке айта албайсың. Биздин экология талкаланабы, көл чөгүп кетеби, көл кургап калабы, аларга баарыбир. Алар только алтын дарыш керек да кетиш керек. Биз жакындан биле албасак дагы, бирок ошол маалыматтар эгер чын болсо, аябай өкүнүчтүү да. Биздин бүт болгон байлыгыбызды бекер эле баягы суудай эле агызып нар жакка өткөрүп берип аткандай эле болуп келиптир да. Кумтөр негизи бул өтө бул пайдалуу эгер иштете алсак. Жакшылап иштетип, өзү иштетсек болот да. Биз эмне башка чет мамлекеттен кем эмеспиз. Азыр Кудай шүгүр баары жетишип калды. Жаштарыбыз каякта да иштебей жатат мисалы. Бийликти мындай учурда, башка учурда саясат болсо боло берсин, бирок мындай учурда колдоп туруп муну иштеткенге толук мындайча айтканда алар дагы эрк менен коркпостон, ишеним менен иштеткенге бир шарт түзүп беришибиз керек. Атайын түзүлгөн мамлекеттик комиссия 90-жылдардан берки бардык келишимдерде Кыргызстандын кызыкчылыгы эске алынбаганын билдирүүдө. Кумтөрдү алгачкылардан болуп Камеко компаниясы иштете баштаган учурда Кыргызстандын ишканадагы акциялары 67% түзгөн. Бирок иш жүзүндө башкарууну канадалык компания аткарып, өлкө кызыкчылыктары корголбогону айтылып келатат. 2003-жылы Кен Центеранын карамагына өтүп, Кыргызстан бул компаниянын 33% үлүшүнө ээ болгон. Бирок Николай Танаевдин өкмөтү акциялардын жарымын 84 миллион долларга сатып, өлкөнүн үлүшү 16% гана түзүп калган. Бул чечимди ошол учурдагы бийлик калкка социалдык жактан көмөк көрсөтүү зарылчылыгы менен негиздеген. Алтындын баасы ай сынап кымбаттап жатканы эске алынган эмес. 2009-жылы Кыргызстандын Центерадагы акциялары кайра көбөйүп 33% түзгөн. Бирок ал Кумтөрдүн айланасынан чалгындоо үчүн берилген кошумча жердин эсебинен ишке ашырылган. Мурда кендин аянты 10,000 гектарды түзсө, келишимден кийин ал 26,000 гектарга жеткирилген. Данияр Үсөновдун өкмөтү тарабынан кошумча берилип кеткен 16,000 гектар жер 2012-жылы премьер-министр Өмүрбек Бабановдун тушунда мамлекетке кайтарылган. 2019-жылы болсо жер Центерага кайра берилген. Абактагы Мухаммедкалый Абылгазиевке коюлган айыптардын бири дал ушул ишке байланыштуу. Ал эми кенди иштетүүдөгү экологиялык маселеге токтоло турган болсок, Кыргызстан Кумтөрдө мөңгүнүн айланасында иш алып барууга 2017-жылы уруксаат берген. Ошол эле жылы өкмөт өндүрүштөгү кемчиликтерге байланыштуу Центерага коюлган экологиялык доодон баш тартып,
анын ордуна компания 87 миллион доллар төлөп бермеги болот. Бул канадалыктар менен ал учурдагы премьер-министр Сапар Исаковдун стратегиялык келишиминде камтылган. Бирок көп узабай кызматтан кетип анын ордуна өкмөт башчылыкка келген Мухаммедкалы Абылгазиев келишим Кыргызстандын кызыкчылыгына туура келбейт деп жарыялаган. Натыйжада Центера 150 миллион доллар төлөп берүүгө макул болгон. Кыргызстан канадалык компанияга олуттуу айыптоону быйыл гана коюп жатат. 4 миллиард 252 миллион долларлык жалпы доонун 3 миллиард доллардан ашыгы экологиялык зыянга байланыштуу. 92 жылдан 20 жылга чейин Кыргызстан чет жактан кредит, грант болуп бардыгы 11 миллиард 420 миллион АКШ долларын алган. Ошол эле мезгилде, ошол эле мезгилдин ичинде Кумтөрдөн түшкөн дүн кирешенин көлөмү Кыргызстандан чыгып кеткен 11 миллиард 338 миллион АКШ долларын түзгөн. Акаевдин убагында 156 тонна алтын, Бакиевдин убагында 68,2 тонна алтын, Атамбаевдин убагында 132,6 тонна, Жээнбековдун убагында 52,9 тонна алтын сыртка ташылып кеткен. Кумтөргө байланыштуу мамлекеттик комиссиялар буга чейин да иштеген. Бирок коомчулукта ача пикирлер пайда болуп, айрымдарды инвестициялык климат, эл аралык соттун түйшүгү сыяктуу маселелер чочулаткан. Ал эми бул ирет баардык саясий күчтөрдө, бийлик бутактарында, жалпы элде бир пикир байкалууда. Көпчүлүк эл аралык арбитражда Центераны утуп, тарыхый адилеттүүлүктү орнотуу зарыл деген турумду карманды. Болгону Кумтөрдүн мамлекеттин пайдасына иштетүүнүн эки башка жолун тандоо талаш маселеге айланды. Айрымдар толугу менен кенди улутташтыруу зарыл болчу деп эсептейт. Бир гана жолу бар болчу. Бул дүйнөлүк опыт араб мамлекеттери, Америкадагы түшкөн мамлекеттер дагы бардык колдонду бул улутташтыруу. Улутташтыруу маселесин Генеральная Ассамблея ООН кем байлыгы элдин байлыгы болгондон кийин мамлекетке пайдасы келбесе, экологияны бузса улутташтырыш керек деген өзүнүн 5 жолу кабыл алган тиги чечими бар. Ошондо да жазылып турган. Эгерде мамлекет улутташтырчу болсо, бир дагы башка мамлекеттер бул маселеге каршы пикир же ой пикирин айтканга укугу жок деп. Улутташтыруу деген негизи мүмкүн мындай жеңилирээк жолудур, бирок кесепети көбүрөөкпү деп ойлойм да. Маселе Кумтөрдү өзүбүзгө иштетүү эмес. Биз негизи Центераны өзүбүзгө иштетишибиз керек. Центерада Кумтөрдөн башка дагы эки учур эмне бар да? Башкача айтканда Центеранын байлыгын көбөйтүп аткан, Центеранын ушул кезге чейин алып келген бул Кумтөр болуп атат. Негизги алтын, негизги акча ошол жактан чыгып атат мен түшүнгөнүмө караганда. Ошон үчүн биз Центераны дагы контролдук пакетти алышыбыз керек. Ошондо гана Центеранын контрольный пакетин биз улутташтыруу менен ала албайбыз. Центера Кумтөрдөн сырткары Канададагы Маунт Миллиган, Түркиядагы Аксүт, Монголиядагы Боро, АКШдагы Томсон Крик Метал сыяктуу кендерди карамагына алган. Бирок Центера кирешенин 60% ашыгын Кумтөрдөн таап жатат. Буга карабай Кыргызстандын компаниядагы үлүшү 26% гана түзөт. Бородо алтын түгөнүп рекультивациялоо иши жүрүп жатат. 2016 жылы Центера Томсон Крик компаниясын 1 миллиард 100 миллион долларга сатып алганы кабарланган. Дал ушул кенди алуунун натыйжасында Кыргыз алтындын Центерадагы акциялары 33%-26% ылдыйлаган. Мындай чечимди кабыл алууда компания Кыргызстандын пикирин сураган эмес. Бир эле кенди айтайын. Бул Канадада жашкан Томсон Крик Метас. Биз жер үйдү 90 тонна турган жер үйдү 10 тоннасы күмүш 100 миллион долларга саттык. Булар 70 тонна турган кенди 1 миллиард 100 миллион долларга сатып алган. 11 эсе кымбат. Себеби ошол сатылган кендин ээси Сентерада вице-президент болуп иштеген. Бул чыныгы коррупция. Ошонун эсебинен бир изделкадан 500 миллион доллар зыян тартканбыз. Айрым адистер түзүлгөн келишимдин эл аралык макамын жана ал конституциялык сот аркылуу мыйзамдуу деп табылган жагдайды канадалыктар үчүн сотто ыңгайлуу деп эсептейт. Бирок бийлик, мамлекеттик комиссия, экологтор келишимде каралган шарттар келтирилген олуттуу зыяндын ордун толтуруудан куткара албастыгын билдирип жатышат. Ошондой эле компания менен мурдагы бийликтердин коррупциялык аракеттери да сотто Кыргызстанга жеңиш алып келет деген ишеним бар. Болгону аларды толук далилдеп эл аралык коомчулукту арбитражды ынандыруу зарыл. Мамлекеттик комиссия соттошуудан Кыргызстан утулбайт деп эсептейт. Игнорирует наше национальное законодательство и
Кыргызстан Центраны эл аралык арбитраждык сотто жеңет. Компания жаратылышка байланышкан өлкө мыйзамдарын сактоого милдеттенме алганына карабай, аны тоготпой жатат. Тиешелүү органдарда буга кош көңүл мамиле кылып келген. Центра эреже бузбаганын айтып, эл аралык коомчулукка туура эмес маалымат берип адаштырууда. Суу кодексинде Давыдов жана Лысый мөңгүлөрдүн айланасында иш алып барууга уруксат берилген. Бирок мөңгүлөргө калдыктарды жыйып коюуга мыйзам жол бербейт. Кыргызстан Центрадагы үлүштөрүн 51%га чейин көбөйтүп, башкаруу укугун колго алууну максат кылары кабарланды. Бул үчүн аталган компанияга 31 августка чейин убакыт берилди. Талапка көнбөсө гана генди улутташтыруу маселеси каралат. Кумтөргө тышкы башкаруу киргизүү чечими кабыл алынгандан бери Центранын акциялары 30%га арзандап, мурдагы наркы акырындык менен кайра калыбына келе баштады. Канадалыктар кыргыз алтындын акцияларды пайдалануу мүмкүнчүлүктөрүн чектеп, кумтөргө тышкы башкаруучу болуп дайындалган Тенгиз Бөлтүрктү да сотко берди. Ишкананын жаңы жетекчилиги ишке киришкен күндөн тартып олуттуу тоскоолдуктарга учурады. Чет элдик компаниянын өкүлдөрү өлкөдөн чыгып кетерде өндүрүштү башкарган, мөңгүлөрдү көзөмөл кылган системадан тартып, кадрларды тейлеген тутумга чейин өчүрүп салган. Алардын баары акырындык менен калыбына келтирилет. Өндүрүлгөн алтын мурдагыдай Швейцарияга чыгарылып кетпестен улуттук банкта сакталат. Учурда бул багытта келишимдер даярдалууда. Ойлогонго ошол баягы бирдеме болуп кетсе, бизде мына силер жаңы келдиңер, өзүнчө мына башкара албай калдыңар, көрдүңөр эмне болду депчи. Эми биз башка чараларды, башка методикаларды колдонолу деген ой болот. Ошону эксперттер менен сүйлөшүлдү атабыз. Муздук каяка барат, бир 5 жылда, 10 жылда ошонун траекториясын моделировать этип берип, ошолорду баардыгын жасаш керек. Ага убакыт керек болот. Компьютердин система ошонун ордуна келтириш үчүн бири дегенде бир ай, эки ай кетет. Ошентип азырынча канадалык компанияда Кыргызстанда соттошуудан кайра тартпасын билдирүүдө. Мындай териштирүүлөр узак убакытка созуларын эл аралык тажрыйба көрсөтүп келатат. Бийлик, мамлекеттик комиссия жана Кумтөрдүн жаңы жетекчилиги да арбитражда Кыргызстандын кызыкчылыгын коргой турган компаниянын атын жана ага сарптала турган каражаттын көлөмүн этикалык талаптардан улам деген жүйө менен азырынча жашыруун калтырды. Эл аралык деңгээлдеги талаш тартыштарда юридикалык жана аудитордук кызмат көрсөтүүлөрдүн акысы аз эмес каражатты талап кылат. 2013 жылы ушул эле Центера менен болгон талашта өкмөт Price Waterhouse аттуу каржылык кеңеш берүүчү компанияны 4 миллион долларга жалдаганы кабарланган. Калыгул Асанбаев, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.